сыртта жүрген мекендестер менен өзара мамилелерди мамлекеттик колдоо, координациялоо жана өнүктүрүү талаптарына жооп берген мамлекеттик органды аныктоо зарыл. Ал бир жагынан мекендештерди Кыргызстанды өнүктүрүү процессине тартса, экинчи жагынан маданий, маалыматтык жана билим берүү багытында көмөктөшүү иштерди аткарат. Ушул багыттар өлкөнү өнүктүрүүдө чоң мааниге ээ. Биз алардын ар бирин талкуулап, биргеликте чечим кабыл алууга тийишпиз. Натыйжага жетиш үчүн өкмөттү, анын областтагы кармуктуу өкүлдөрүн, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын уюшкандыкта мазмундуу иш жүргүзүүгө чакырам.